Koçkırata jalpı darigerdik praktika borborunda boordun sirozun erte diagnostikalo üçün aparat bolmogондуктан кайрылган бейтаптарды дарыгерлер Бишкекке жоошко текшерилүүгө жөнөтчү. Эми ал күндөр артта калды. Шаардык ооруканага фибраскан медициналык аппараты алынып, учурда жарандарды кабыл алууда. Бул эңириде бейтаптардын түйшүгүн жеңилдетти. Aldım şu dializi katta cürüp anık diyanız bu oyun için uzayga çüştüğüm anık çıkart verdim. Keçe oku şuna göre can aparatı açılıp durup şu iminle bu oru teşhir etken dedim. Şöyle ki göründüm. Şaşı mı? Nasıl rezultatta anık bilsek leçeniyem de aşı bulut değil mi? Şu gün geçe şu yerde organın melerde limeden ekeliğini bilmeyi tadım. Şimdi anık bildim. Tolka uzayga çüşkemiz de. Мындай аппарат жок эле да. Аталган оорукана бир эле шаар тургундарын эмес, коңшу район элинде тейлеп келет. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду каржылап аппаратты алып берген. Бул медициналык жабды эрте диагноз коюу, боордун циррозун божомолдоо жана туура дарылоону дайындоо, мониторинг жүргүзүүдө маанилүү ролду ойнойт. Кайрылуулары бул гепатит оорулары менен ооругандар негизги. Гепатит Б, С вирустуу гепатиттер жана таксик уулануу гепатиттер деп коет и өнөкөт гепатиттер. Булардын бул аппаратта булардын катуулугун аныктап берет боордун. Катуулугу дегени бул гепатит ооруларда негизги акыркы результаты бул цирроз деп аталат. Цирроз гепатиттин бүткүл функциясын аткарбай калгандыгы. Ошону кайсыл даражада экендигин аныктап бериш үчүн бул фибраскан аппараты иштетип чыгарылган. Жалпы суммасы 9 миллион 175 миң сомду түзгөн аппаратты иштетүү үчүн дарыгерлер окуудан өткөн. Азыр фибраскан келип, аябай кыйла жеңилдиктер болуп калды. Себеби дегенде бизге Кочкарта шаарына кайрылгандар аябай көп башка жактан. Мисалы ошол эле Кара Көлдөн, Таш Көмүр, Аксы, Ала Бука, Шамалды Сайлардан келип 146 миңдей адамды тейлеп келебиз да. Белгилей кетсек, Кочкарата жалпы дарыгердик практикалык борборунда боор оорусуна чалдыккан 43 жаран каттоодо турат. Мындагы бейтаптар ар дайым дарыгерлердин көзөмөлүндө. Ильяз Турдубай уулу, Манас Назаров, Алатоо 24, Жалал Абад облусу.